Жер шарында ары жок болсо, адам баласынын жашоосу 4 жылга жетпей токтойт. Анткени ары планетанын 90 пайызын азык менен камсыздайт. Мындай изилдөө дүйнөлүк окумуштуулар тараптан жасалды. Ишенбей турасызбы? Бул видеодо арынын канчалык маанилүү экенин айтып беребиз. Аягына чейин көрүңүз. Ары — биз жашап турган планетанын түркүгү. Соңку учурда планетада арылардын саны кескин кыскарып бара жатат. АКШда эле 1990-жылдан бери гүлдөрдү чаңдаштырган арылардын саны дээрлик 25 пайызга азайды. Эң көп жоготуу акыркы 5 жылга туш келип, арылардын үчтөн бир бөлүгү жок болду. Бирден бир себеби балчы арылардын өз уясын таштап жатканында. Бирок бүгүнкү күнгө чейин мунун себебин окумуштуулар так биле элек. Анткени менен айрым божомолдор бар. Теорияда дыйкандардын курт кумурскаларга каршы сепкен дарыларынын натыйжасында арылар жок болуп жатат деп айтылат. Ошондой эле окумуштуулардын дагы бир жоон тобу жер шарында температуранын көтөрүлгөнүнөн көрүшөт. Себеби күндүн жылышы менен жердеги гүлдөр эрте гүлүн ачып, алардын айрымдары чаңдашпай калууда. Анткени бул учур арылар уктап жаткан мезгилге туш келет. Билесизби, жер шарындагы мөмө жемиштердин дээрлик баарын арылар чаңдаштырат. Мындан тышкары жарганат, көпөлөк жана коңуз аз көлөмдө бул процесске катышат. Ошондуктан түшүмдүн мол болушу арылардын эмгегинен түздөн түз көз каранды. АКШда өскөн жер жемиштердин 75 пайызы арынын жардамы менен көбөйөт жана өсөт. Ошону менен Кошмо Штаттардын экономикасына жылына 15 миллиард доллар алып келет. Биз дайыма эле жеп жүргөн бадамдын гүлүн 100% арылар чаңдаштырат. Ал үчүн Калифорния штатында эле 1,5 миллион арылар тобу керек. Арылар планетабызда алмашкыс жандык жана аябагандай зарыл. Мисалы, 450 грамм бал алыш үчүн бир ары кеминде эле 2 миллиондон ашык гүлдүн ширесин соруп чыгышы керек. Ал үчүн ары жок эле дегенде 145 000 чакырымга чейин учат. Ылдамдыгын эсептесек, саатына 24 чакырымга жетет. Ошондо секундасына 200 жолу канатын кагууга туура келет. Бир ары өмүрүндө чай кашыктын 12ден 1 бөлүгүнчөлүк бал жыйнайт. Арынын бир уюгунда 20 миңден 60 миңге чейин ары бар. Бирок аны бир гана ханыша башкарат. Ал 5 жылга чейин жашаса, жумушчу арылар бар болгону 6 жума өмүр сүрөт. Ханыша ары жыл бою күнүнө 2500 жумуртка таштайт. Дагы бир кызыктуу факт: эгер бир ары кайсы бир гүлдүн болуп көрбөгөндөй нектарды тапкан болсо, уюгуна келип, дал ошол гүлгө барчу жолду башка арыларга бийлеп көрсөтүп бере алат. Арылардын санынын кыскарышы менен бир катар өнүккөн өлкөлөр арынын ордун толуктай турган ыкмаларды ойлоп табууда. Орусияда бал арылардын ордун жапан арылар менен алмаштырып калды. Балы анчалык таттуу болбосо дагы, гүлдү чаңдаштырганга жарайт. Бенджамин Эллисон жана Макколумдун «Дүйнө арыларсыз» деген изилдөөсүндө 2070-жылы Кытайда адамдар гүлдөрдү чаңдаштырып калаары айтылат. Ал эми Гарварддын инженерлери робот арыларды ойлоп табуу менен алек болууда. Жука калайдан жасалган темир ары өсүмдүктөрдү чаңдаштырат деп жатышат. Бирок эмгекчил бул жандыкты сиз дагы сактап кала аласыз. Ал үчүн бир стакан сууга 3 чоң кашык кантты аралаштырып, терезеңизге коюп коюңуз же корооңузга кызыл, көк жана сары түстөгү гүлдөрдү арбын тексеңиз, бул дагы арыларды сактап калууга чоң түрткү берет. Ушул сыяктуу кызыктуу видеолор биздин YouTube каналыбызга чыгып турмакчы. Ал үчүн биздин каналга катталганды унутпаңыз.